Амансыздарбы, ардактуу замандаштар, ардактуу кыргызстандыктар, ардактуу мусулман туугандар. Тез Жария каналы Ош шаарынын дагы бир көчөсүн сиздерге тартып көргөзөлү деп турабыз. Бүгүн күнгө карай шаршемби, 14 май. Дал ушул биз турган жер Ош шаарыбыздын дагы бир көчөсү. Тагыраагы коомдук ишмер Кыргыздын дагы бир чыгаан инсаны Исхак Разаков атабыздын атын алып турган көчөдө турабыз. Ардактуу замандаштар, бул тарабы Ош район, ушул жер. Ал эми ХБК Ичи районун аралап өткөн, жаны менен кошо өткөн Исхак Разаков атындагы көчөнүн жээгиндеги жасалган жол таман таштары, же болбосо тротуар, мындан сырткары сностон кийинки болгон жумуштар туурасында кененирээк сиздерге айтып, тагыраагы видеоролик кылып чыгарып бермекчибиз. Анда биз менен бирге болуңуздар. Баштадык биз. Бул жер Ош району, кичинекей. Бул жакта мурун могул жерде ашыкчан нерселер бүт бардыгы жол жакка чыгып кеткен болчу. Түз кетсек биз Кара Сууга кетебиз. Жолдо Касымбек көчөсү менен дагы кесилишкен жер бар. Ал эми жол четиндеги жерлерден дал ушул тротуар мыкты деңгээлде курулган, асфальттан эле 1, 2, 3 кадам экен. Мурундары бул жака дүкөнчө, убактылуу курулган ар кандай кеңселер, мындан сырткары көптөгөн атайын сатылуучу буюм тайымдарды саткан кичинекей дүкөнчүлөр дагы ушул жактарга мыйзамсыз болуп курулуп калган экен. Тагыраагы кызыл сызыкка чыгып кеткен экен. Ошолордун баардыгын өзүнүн нугуна кайтарып, демек жөө жүргүнчүлөр үчүн шарт түзүлгөн учур. Мына биз мурундары унаалардын баардыгы бул жака чейин токтоп алса, аркып чылып алдынан артынан өтөм деп бул жактан троллейбус келип калат. Троллейбус менен түгүнөн өтөт да. Зымчалар, электр момучалар ушул жерде турат. Көрүп турасыздар, А бул жер менен жүрсөк, бизге жолдо жүрүү аябагандай кооптуу болот. Андыктан Ош шаардык мэриясына ушул жерде ыраазычылык айтып кетебиз. Жогоруда биздин бийлик тарапта иштегендерге дагы. Анткени Ош шаарына бир өзгөчө көңүл бурулуп каралууда. Бул жердеги чайкана болобу, же болбосо тамактанчу убактылуу ашканалар болобу, бүт бардыгы бул жака чыгып кеткен болчу. Дөңгөлөк желдөөчү, же болбосо жаштар ашканалар мондай бүт бардыгы бул жака чыгып кеткен болчу да. Азыр эми өзүнүн нугуна салынып иш кызуу жүрүп жаткан учуру. Дадабай кафеси могул жерде бул жака чейин чыгып кеткен экен. Өзүнүн нугуна кайтарылып, тротуардан кийин анан салынып оңдолуп жатыр. Бул жактагы да бир буюмдарды саткан, же болбосо мындан сырткары ар кандай курулуш тармагындагы иштетилүүчү бир мекеме бар экен. Бул жерде ичкере киргизиштир. Олорду да көрүп турасыздар, Бизге мүмкүнчүлүк түзүлгөнү да ушул тротуар курулуп калганы. Могул жерде дагы кээ бир жерлер дубалдар элешип калган. Бул жер касиет медициналык дарылоолор бар экен.
мэрибиздин атайын буйругу боюнча ар бир мекеме болобу же болбосо оорукананын алды же болбосо мындан сырткары жол четиндеги курулуп калган курулуштардын бүт баардыгын сыртын тооздоп татынакай кылып жашап койгула деген буйругу бар болчу. Атайын тапшырма берген болчу. Туурабы? Ооба. Ушул нерсе аткарылып, мондай нерселерди курулуп караңыздарчы. Сонун кылса болот экен го негизи. Чынбы? Ал эми могул жакты көргөзүп коеюн. Гүлдөр эгилип, арча тигилип калыптыр. Тиги жагына суу өтүүчү каналча лоток орнотулган. Мондай жашылданып турган бак катарындагы көчөттөр тигилген. Бак дарактар тигилиптир. Бул жер кенен басканга убакыт. Мына караңыздарчы. Сонун шарт. Бул жерде Ош мамлекеттик университетинин дагы бир филиалы бар экен, Чыгыштаган институту. Эл аралык мамилелер бөлүмү дейт. Бул жактагы мурун болсо бул жер тосулуу эле. Могул жакырактан өтөт болчубуз да. Кийин сүйлөшүүлөр жүрүп, бул жакка тротуар курулуп, анан бул жер ачык. Негизинен көпчүлүк Кыргызстандан сырткары башка Европа мамлекеттеринде окуу жайлардын, ушундай мекемелердин алдылары тосулмасы жок эле турат деген ишенимде айтылган болчу маселе келтирилип. Мына жогорку окуу жайлардын дагы ректорлору да ушул нерсени түшүнүү менен колго алып ачып берген жайын көрүп турасыздар. Ал эми жолдун аркы бетинде Исхак Разаков атабыздын атын алып турган дагы бир эс алуу бак бар. Ардактуу кыргызстандыктар. Бул жакка кирбейли, биз жолду азырынча көргөзүп кете берели. Жолдун аркы бетинде аялдама бар экен, бул жерде. Көрдүңүздөр. Biz комментарийде окусак көпчүлүк көрөрмандарыбыз да ушул КБК Кичи районунун тагыраагы Исхак Разаков атындагы көчөнү, тротуар жасалды, эмне болду, ошол жакты көргөзчү дегендер аябагандай көп экен. Анан ошолордун суранычы боюнча ошол инсандардын берген жооптору боюнча биз дагы да болсо кененирээк суроолоруна толук жооп алып берели деп чечтик. Жолубузду алга карай улай берели. Тротуар маселеси Исхак Разаков көчөсүндө чечилген негизинен. Ар бир Ош шаарынын көчөлөрүндө, аймактарында, шаардын аймактарында кызуу бир жумуштар жүрүп атат. Жолдорду оңдоо, тротуарларды салуу, кыскасы буюрса Кыргызстандын өнүгүшүнө салым ал ушул Ош шаарынын оңдоо менен биргеликте дагы да болсо жолго салынат десек болот. Жол болсо аркы жакта. Ал эми жүргүнчү адамдар ушул жакта сейилдеп жүрө беришет. Сонун эле караңыздарчы.
тетиги жолдун чекесиндеги тротуар менен басып келе жаткан болчумун. Мен бул жака азыр өттүм. Ушул жерден эле айтып эле сиздерге бул жакты дагы көргөзүп коеюн. Аркы өзүн дагы кандай абалда экенин азыр. Бул жакта мыйзамыш катарында бул школ курулган. Түгөнчө же болсо сулуулук салон байтор эмне бар экенин белгисиз болчу. Бар экен эле, бузулуп снос болуптур. Мунун аймагындагы да болсо алып тазалап ошол шаар мэриясы жакшы иштерди көрөт деген ишеничтебиз. Бул жакты оңдоп коюшту, көрдүңүздөрбү? Бул жерде да ушундай ишler көп болчу. Негизинен тротуар ушул азыркы учурдагысы. Эми биз кээ бир жасалбай калган жерлерди мынтти тигинти деген ар кандай терс негатив ойлорду айтуудан алыс бололу. Бир учурда эле Москва курулуп бүткөн эмес дейт. Ансыгардай Ош шаары бир учурда эле заңырап кетпейт. Андыктан кичине күтөлү, сабыр кылалы. Буга чейинки нерселер менен азыркы нерселерди салыштырып көрөлү. Менин жеке оюм боюнча азыркы учурда жакшы жумуштар болууда. Анткени могул жерлерди карап турсаңыздар, көп мыйзамсыз болгон нерселер чыгып кеткен болчу. Могул жерлер бардак болчу да мындай. Орусча айтканда. Ал эми кыргызча тилде айтканда таштандыга толуп кеткен, каралбай калган болчу. Анан муну карасаңыздар, ар жерде таштанып жатат. Бул нерсени тазалыктын кызматкерлери же болбосо Ош шаарынын мэриясынын атайын кызматкерлери келип кылбайт. Биз өзүбүз эле бийлик жактагылар кылбайт бул нерсени. Биз өзүбүз ушул Ош шаарында жашап жаткан тургундар, коноктор өзүбүз жеген нерселерден калдыктары же болбосо желим бөтөлкүлөр, мындан сырткары көптөгөн өзүбүз колдонгон жанагы таштандыларды урнага алып барып салбастан ар жерге таштап койгон жайыбыз бар. Келиңиздер бир патриоттук деңгээлде мекенибиздин өнүгүүсү үчүн жаштарга дагы кайсыл бир инсандарга болсо дагы эскертүү катарында урнага таштандыны жерге таштап койбо, бул менин мамлекетим, сенин мамлекетиң деп эскертели. Бул Исхак Разаковдун атабыздын көчөсү. Негизинен эле башка аймактарда да таза болсо жакшы болмок. Жакшы сөзү бар ушул инсандын акыл сөзү. Сен таза болсоң, мен таза болсом, коом да таза болот дегенче. Андыктан дал ушул нерсени карманалы. Бир инсан таштанып таштабаса, экинчи инсан эч жакта таштанып таштабайт. Ал эми башка инсандар дагы таштабайт. Ошондуктан коомду түздөйлү. Өзүбүз дагы аракет кылалы. Мамлекет тарабынан атайын колдоо болуп жатабы? Элибиз буюрса мыкты элибиз бар, мусулмандар туугандар. Бул бир жагынан кайрылуу десек дагы болот. Мына гүлдей болгон, бейиштей болгон Кыргызстаныбыз бар. Сон караңыздарчы. Биздин чет мамлекетте жүргөн мекендештерибиз көрүп жатасыздарбы? Көрүп бул жерлерди кубанат да. Анткени ата мекендин кадыры
биринчи жерден экинчи жерге же болбосо чет мамлекетке мусапир болуп барганда гана билинет дейт. Ош шаарынын чоң эле көчөлөр эмес, ар бир кичинекей көчөлөр да могу ушинтип тоңдолуп жаткан учурда. Караңыздарчы. Мурун муну ол ашкана. Мен өз көзүм менен көргөм. Мындай. Аябагандай начар абалда болчу да. Сырты мындай өтө начар болчу. Анан могул жерге чейин чыгып кеткен болчу. Көрүп турасыздар, Ол жердики да. Көрдүңүздөрбү? Тепкичтери билинип эле турат да. Ушулардын бүт бардыгы алынып, снос катарына кирди. Мына биз дагы адам балдар шаардын тургундары кененирээк көчөдө басып калдык. Ушул жерде домдо жашаган тургундар чыгып деле бир мындай ишембилик өткөрүлсө аябагандай сонун болот. Орок кетмең кылып эле көчөттөрдү уруп алып койсо кандай дейсиздер? Ерлик бул Исхак Разаков көчөсүнүн азыркы учурдагы четиндеги оңдоо иштери жана ушундай жолдун абалы ушундай. Дээрлик ардактуу замандаштар, дал ушул жолдордун азыркы учурдагы мыкты жасалып жаткан жумуштары жана ушундай эле абалы тууралуу тез каналынан айтып бергенге аракет кылдык. Биздин чыгарылышыбыз сиздерге жаккан болсо, өз максатыбызга жеттик. Албетте, колдон келишинче аракет кылып жатабыз. Бизди колдоп туруңуздар. Мусулман туугандар. Катасылык кетирген болсо, кечирим сурайбыз. Катасы жок адам бул эч нерсе жумуш кылбаганга барабар дейт. Андыктан аракет кылып жатабыз. Бүттөн күч берип туруңуздар. Могул жерлерде деле мындай жарныктарын катмакай койсо, сонун болмагай кандай дейсиздер?